Уже экинчи аял дегенге, мисалы күйөөсү жок жүргөндөн көрө экинчи аял болуп дегенге көз карашыңыз кандай? Сен жаман суроолорду жаман даярдап турган экенсиң, шашпа деп. Мен 5 кол тең эмес. Бардык эле азыр айымдарды жамандабайм, бардык эле мырзаларды жамандабайм. Кээ бир аялдар менин семьямды бузуп, мен күйөөмү алып алды, тартып алды деген кептер дагы бар. Анан Москвада деги эле ошо күйөөсү жок айымдар ушу түз жүргөндө эле, жакшы жүргөндө эле, жаман жүргөндө эле күйөөсү жокпу, баары аркасынан сөз жүрө берет экен да. Ошого сиздин пикириңиз кандай бул? Күйөөң жок болсочу, баягы балдарыңды бага албай, ыйлап, жүдөп калсаң, жардам сурасаң, аны дагы айтышат. Сөмдүрөбөй, туубай эле койбойбу деп чыгышат да. Жок, наоборот, өзүңдү да багып, бала чагаңды дагы багып, ак эмгегиң менен өзүң тың жүрсөң, аны дагы айтат адамдарчы. Ой, бул деген бир чоңдун көңүлдөшү да. Буну бирөө поддержка кылып атат да, финансировать этип атат, ошон үчүн жашоосу өтүп атат. Бул кантип эле ушундай болуп атсың деп дагы айтат да. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгарда чорнойдон текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер +7936 264 1995 +7901 339 34 35. Абазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу өзгөчө конок десек болот. Учкунбек каналына көптөгөн жардамдарын берип, редактор болуп, көптөгөн кеңештерин берип келе жаткан эжекебиз, Жанна эжекебиз бүгүн биздин студиябызда конокто. Бет капсыз эле бүгүн маек берем. Саламатсызбы эже, куш келипсиз. Саламатчылык, бирге болсун. Рахмат. Алгач эле суроо, ошо сиз көптөгөн коомдук нерселерди Facebook баракчаңыздан талкуулап келесиз. Көптөгөн мекендештерге кызыктар болсо керек. Москвага келгениңизге канча жыл болду? Каяктын кызы болосуз? Кеп алгач ошодон баштасак. Жакшы болот. Рахмат. Мен негизи Москвага келгениме 14 жыл болуптур. Карагулжанын Алайкысынын кызы болом. Алайкуда чоңойгом. Балалыгыңыз ошакта өткөн? Балалык Алайкуда өткөн. Балалыгыңыз кандай өткөн? Жакшы эле өткөнбү? Негизи Москвада элестеткенсизби ушундай келип 14 жыл жашап калам деп? Жок, албетте. Андай кайда? Балалык дегенде эми көз алдыма эң биринчи эле баягы Тоолуу Алайкууну билесиңер да. Тоолуу район, ак кар баскан тоолору, таза абасы, шыңгыраккан суулары, анан албетте ата-энемдин мээримдүү бир сонун бир алып бештелип өскөн балалыгым эсиме келет. Балалыгым мага ошондой бактылуу балалыкты берген ата-энеме мен эки дүйнөдө ыраазымын. Себеби дегенде мен ойлойт элем, бардык эле ата-эне бала үчүн ушундай болсо керек. Мен ата-энемдей аябай камкор, мээримдүү, мен аябай эркей болуп чоңойгом. Эч нерседен менде чектөө болгон эмес. Айрыкча атакем ошо мен дайыма айтып келем, атамдын 57 жашында төрөлгөн кызымын. Ошол улгайып калгандыктан дагы же өзү эле атам, ата-энем экөө теңдей баласак адамдар болгондуктан эч нерседен чектөө жаратышкан эмес мага. Бир дагы жолу мындай кылган туура эмес, мындай кылба деген эмес. Эрке болуп чоңойгом, оюмдагын аткарып, атакемдин тарбиясы, атакемдин ошондогу берген баягы тарбиясы азыркы күнгө чейин мага мындай кандай десем, поддержка берип келет. Таасирин берет. Колдоосун берип келет да. Мен ошондуктан да ата-энеме аябай ыраазымын. Мага ушундай уродторума ыраазымын, ошо мага ушундай кенди өткөрүп берген. Себептен жашоодо өзүң билесиң, ар кандай өйдө төмөн болот, ошондо сынбай, кайра күчтөнүп келатканым ошол ата-энемдин түздөн-түз балалыкта берген тарбиясы. Жандай айтсаңыз, анан сиз көбүнчө баягы журналист катары көрүшөт. Мына Facebook'та өтө көп талкуулар кыласыз. Негизи кесибиңиз кандай өзү? Негизи журналист эмесмин. Негизи математикмин. Мугалиммин. Мугалим болгондуктан, бирок көп нерсени мындай толук жеткирип жазасыз да. Бизге дагы көп кеңештерди бересиз. Бул нерсеге мен көбүнчө азыр эле айтып аткан ошо балалыктагы бул мектептеги калыптануу деп айтат элем.
көбүнчөчү. Эми бул университетте уже көбүнчөсү багыттуу ушу математиканы окудук да. Ал негизи мындай жазмакерлигиме ошо мектептеги агай эжелеримдин салымы чоң дегим келет да. Ал акыркы убактарда мына Facebook баракчаңызда мына зомбулук көргөн үй бүлө, зомбулук көргөн аялдар, теги эле кыз келиндер боюнча көп талкуулар жазасыз. Анан көбүнө дагы бир акча чогултуп, жардам берип, ушундай кездериңизде биз окуп калабыз да Facebook'та негизи. Ошолор атайын сизге кайрылабы же кандай болот? Кепти ошондон баштасак. Мен акыркы мезгилдерде Facebook анча андай нерселерди чыгарбай койдум. Себеби дегенде азыр көрүп атпайсың, баары эле пиарлап өзүн, анан өзүн мынтип деген сөздөр чындыгында эле баягы дешевый понттой көрүнүп калат экен да. Ошондуктан да баягы өзүң билгендей 20-жылы баягы пандемия учурунда биз кичине элге кызмат кылып калбадыкпы баягы посольствода. Ошондон кийин эле мындай номеримди мен алмаштырган жокмун да, ошол номер калып кетти. Ошондон эле баягы Москвадагы кыз келиндер көбүнчөсү кайрылып калат да. Сизге кайрылдышты эле, ушундай жардамга муктаж болуп калдым, беременный болуп жолдошум таштап кетти деген ушундай дагы алданып калган. Ушулар мага аябай көп кайрылды ушул 4 жылдын ичиндечи. Анан алыбыздын жетишинче мен жалгыз эмес, албетте. Эжелер, сиңдилер, кыз курбулар менен баягы жардам берип келдик биргеликте. Азыр болсо мындай ал нерселерди көп чагылдырбай калдым, бирок чын эле ыйлаган баягы көз жашын көбүнчөсү алданган кыз келиндер. Ошолордун тагдырларын сиз күндө жазбасаңыз дагы бир 5-6 айда тагдырларын кенен кылып жазасыз да. Эл дагы катуу талкуу кылат. Негизи ошол кайрылып аткандардын көбү өзүндө дагы күнөө барбы же көбүнчө эркектерге басым жасадыңызбы? Менин оюм боюнча негизи эки тарап бирдей эле болот негизичи. Бирок көбүнчө бул нерсе ушундай өкүнүчтүү нерселерге көбүнчө мен мырзаларды баары бир айыптуу деп ойлойм да. Себеби дегенде айымдар негизи эле природадан айымдар эркектен эле күзгүсү да, отражениясы деп коет эркектен. Эркектер айымдарга өздөрү келип, көп айымдар негизи керек болсо аялы туруп, үй бүлөдө жашап атып туруп, анан алдап келет да, башка айымга келип алып, мен үй бүлөм менен жашабай калгам же болсо мындай деп өзүнүн армандарын айтып, тиги айымды да ишендирет да. Берки айымдын эң бир эле катасы ушу ишенип алганы да. Эми ишенет да. Түпө-түзүк эле эркек келип айтып атса, анан ишенет, бактылуу болсом дейт. Айымдын бир эле максаты ошол бактылуу болсом дегендеги да. Ошол бактылуу болсом дегендин аркасынан наоборот бактысыз болуп ыйлап калып атат. Себеби дегенде бул жерде эми ошол эркек ошентип калыптарды айтып келбесе, ошол нерсе болмок эмес да, туурабы? Ошол жанагынтип балдар төрөлбөй аборт болмок эмес. Ошол балдар төрөлүп алып атасы жок чоңоймок эмес, туурабы? Ошонун бардыгына көбүнчөсү негизи баягы эле сөз бар го, кайсыл жердин жүдөө көрсөң зайыбын, ошол жердин эркегине кой айыбын депчи. Ошондой эле мен көбүнчө эле мырзаларга айтат элем, ошо жашоодогу бумерангты да билип ойлоп коюшса депчи. Бирөөнүн кызына келип алып, ошондон өзүнүн кызыкчылыгы менен пайдаланаардан мурда эртең мен ушунун көз жашы үчүн жооп берип калбаймынбы деш керек да. Себеби дегенде ар бир кылган ишибиздин жообун сөзсүз алабыз да. Кандай, кимге кандай бошко үмүт бердиңби бирөөгө? Бирөөнүн көңүлүн ороттуңбу? Бирөөнүн жүрөгүн жараладыңбы? Ал сөз сенин башыңа да келмейинче, чогуу ажы айткандай сен өлбөйсүң да. Ошондуктан же сен өзүң ал нерсени андай бир болду, кандай десем, жан дүйнөнүн оорусун тартпашың мүмкүн. Бирок сен жакындарың, сенин баягы жообуңду жакындарың тартып калышы мүмкүн да. Ушундай ойлонуш керек жердебиз да. Ушинтип айымдар негизи өздөрү барбайт да, эркектердин аркасынан чуркапчы, өздөрү жомокторду айтып, өздөрү келип атпайбы айымдарды ишендирипчи. Мен сени менен гана бактылуу болгум келет, мен калган өмүрүмдү сени менен өткөргүм келет деп атса, алар да ишенет. Анан баягы эң бир жери кемчилдик ошол ишенип алганы. Азыр бул жакта дагы элдин арасында кептер бар дейм, 5 кол тең эмес. Бардыгы эле азыр айымдарды жаман дебейм, бардыгы эле мырзаларды жаман дебейм. Кээ бир аялдар менин семьямды бузуп, мен күйөөмү алып алды, тартып алды деген кептер дагы бар. Анан Москвада деги эле ошо күйөөсү жок айымдар, ушу түз жүргөндө эле, жакшы жүргөндө эле, жаман жүргөндө эле күйөөсү жокпу, баары аркасынан сөз жүрө берет экен да. Ошого сиздин пикириңиз кандай бул?
эми бул деген биздин именно биздин кыргыздардын менталитетинде ушундай. Кыргыздарда ошон үчүн жанагы аялдар эмнеге кор болуп атат? Ошол күйөөдөн ажырашып калсам эл эмне дейт? Эл эме төмөн болуп калам. Бир кемчилигим ушул болуп калат. Туугандардын тизмесинен чыгып калам, анан баягы элден кем болуп калам деп эле кордук деле көрүп, ур токмокко деле чыдап, же болбосо бала үчүн деп жашап, күйөөсүнүн изменасына деле чыдап атып, эмне болуп атат? Айымдар акырында өлүм менен аяктап атат, туурабы? Ушул жерде өкүнүчтүүсү ушундай да, ошол сөздөн, кептен качам деп атып, аягы ушундай менен аяктап атпайбы? Эл баары айта берген эл айтып келген да. Түз жүрөсүң деле айтат, түз эмес жүрсөң деле айтат. Бирок албетте түз жүрүү эми ар бир адамдын өзүнүн абирине да. Ар бир адамдын өзүнүн абирине. Күйөөң жокко баягы көчкөн бойдагы дос деген сөз бар да. Күйөөң жок болсочу, баягы балдарыңды бага албай, ыйлап, жүдөп калсаң, жардам сурасаң, аны дагы айтышат. Сөмдүрөбөй, туубай эле койбойбу деп чыгышат да. Жок, наоборот, өзүңдү да багып, бала чагаңды дагы багып, ак эмгегиң менен. Өзүң тың жүрсөң, аны дагы айтат адамдарчы. Ой, бул деген бир чоңдун көңүлдөшү да. Буну бирөө поддержка кылып атат да, финансировать этип атат, ошон үчүн жашоосу өтүп атат. Бул кантип эле ушундай болуп атсың деп дагы айтат да. Бул өзү элге негизи жакпайсың. Эл сени эч качан ушуну бир билиш керек да, айымдарчы. Мен дайым ошо кыз келиндер менен сүйлөшкөндө айтам. Сен бадушкага башыңды коюп ыйлап, күйөөңдүн сени измена кылып атканын билип туруп, ошого чыдап жашап атканыңда, эл сенин жан дүйнөңдөгү, көкүрөгүңдөгү, мына көөдөнүңдөгү болду эл билген жок да, туурабы? Эмне үчүн элдин сөзү деп чыдаш керек. Ошондой зомбулукка эл сүйлөй берет экен да. Даже сенин бир туугандарың билбейт сенин жашооңдо эмне болуп атканынчы. Бул үй бүлө темасынчы мен ушул жалгыз бой болуп калгандан кийин аябай көп мындай анализдерин көп окудум да, айрыкча Панкратованын сабактарын аябай көп уктум мен. Ошондо айтылат да, мындай үй бүлөдө эң негизги нерсе бул эки адамдын гана ортосундагы байланыш да, гармония. Эгерде аялын күйөөсү түшүнбөй атса, күйөөсү аялын түшүнбөй атса, жана үй бүлөбүз бизде эле жөн эле штамп, паспорт бар, паспортто штамп бар, анан балдар бар. Ушу биз үй бүлөбүз деп атышпайбы азыр? Ал үй бүлө эмес. Ал менен эле чечилбейт үй бүлө. Үй бүлө деген аял менен күйөө отуруп алып, бири-биринин жан дүйнөсүн түшүнгөндүгү, бири-бирин колдогондугу, бир жан шериги эмне сезип атат, эмне деген жашоо көйгөйдө жашап атат, муну аял күйөөсүн түшүнүп туруш керек. Күйөөсү аялын түшүнүп туруш керек. Мына ошол жерде гармония бар, анан ошол жерде бактылуу үй бүлө бар да. Ал жерде бизде көбүнчөсү, биздин кыргыздарда жанагындай патриархаттык үй бүлөлөр көбүрөөк да. Аялын жан дүйнөсү менен иши жок эркектер бар. Элдин көзүнө бактылуу семенин карап турсаң, бардыгы бар алардачы. Бирок жан дүйнөлөрү пустой. Себеби дегенде үйүнө киргенде аял экөө сүйлөшпөйт дагы даже. Аялына өзүнүн жан дүйнөсү болуп аткан нерселерди түшүндүрө албайт. Ал түшүнбөйт дагы наркысы дагы. Биз бактылуубуз деп ойлошот. Бул бактылуулук эмес. Бул өмүр бир эле берилчү шанс да. Бир эле жашайбыз. Анан ошол жашообузду бир боштукка, анан элдин көзүнө, анан бир маска кийип алып, жасалма жашаганын эмне кереги бар дейм да. Билесиңби эмне бактылуулук, эмне экенинчи? Күйөөсү жок бактысыздык эмес да. Баягы күйөөсү жокторду ошентип айта беришет. Сен айткандайчы, бул бирөөнүн көңүлдөшү же бул жүрүп кеткен же ойноп кеткен же туруп кет. Ал эң биринчи нерсе Кудай алдында кимсиң? Анан бирөөнү алдабай атасыңбы? Бирөөнөн пайдаланып аткан жоксуңбу, туурабы? Жасалмачы. Мисалы мен сени жакшы көрөм, мен сени мынтем, анан сен мени чүт эле кудайымсың деп алдап аткан жокмун да. Баягы жан дүйнөң менен жашаганың бактылуулугу ушул экен да. Жан дүйнөңдүн тынчтыгы, анан өзүңө өзүң мындай чындыгың, өзүңдү өзүң алдабастыгың да, мисалы. Мындай ошол мындай бирөөгө бошко үмүткө берүү мен үчүн кыйын. Кээ бир айымдар дагы ошондой болот да.
эптеп эле күйөөсү жок экен дебесин, ошо эптеп эле күйөө болсо тийип ал дешет го. Ал туура эмес да. Сен туура эмес деп ойлойсуз? Туура эмес. Аны кантип бактылуу кыласың? Айтчы. Мен да азыр эң көп ушул суроолорду угам да. Тааныштардан деле, ар кимден делечи. Эмнеге күйөөсү жок жүрөсүң деп элечи. Балдарың чоңоюп калды, эртең алар өздөрүнүн жашоосу менен кеткенде жалгыз каласың дей беришет да. Мен жалгыздыктан коркпоймун. Мен коркконум жалган бирөөгө үмүт берүүдөн корком. Калпайтып эле ошол жалгыздыктан качып эле мен сени жакшы көрүп атам, майлы үйлөнсөң тейин деп ошо колумду сураган туш келгенге чыгып кеткенди туура көрбөгөндүктөн жалгызмын да. Туура ошондой көңүлүңүзгө туура келип калган болсо кандай болот анда? Туура келип калган болсо, эгер анын көңүлүнө да сен туура келип атсаң, почему бы нет? Албетте, жалгыздык бир эле жаратканга таандык деп айтышат, ага дагы кошулам. Мен эч ким мага айткандарды мен туура эле кабыл алам. Эмнеге жалгыз жүрөсүң, анан мындай дегендерди, аларды мен абдан туура эле кабыл алам. Колумду сурагандар деле жок эмес болот эми, бирок ошондой учурда мен эч качан баягы бошко үмүт бергим келбейт. Жалганга эле мамиле түзгүм келбейт эч ким менен. Баягы бир чакра, бир ойгонуш керек да. Кайсы бир ичиңде бир эми биз адамдардан айырмаланып бир сезим деген туйгу, анан бир туюмдарыбыз бар да, туурабы? Ар бир адамдын ички анан сырткы дүйнөлөрү бар. Ошол ички анан сырткы дүйнөң экөө тең ошол адамды кабыл алып атса, родноюмдай, кандай жакындыкты сезип атса, мындай попробовать этип көрүш керек да, мындай ойлонуп көрүш керек. Ал адамды да туйганга аракет жасап көрүш керек. Бирок дайым эле адамдын интуициясы негизи алдабаш керек да, алдабайт. Бирок кээде алдап деле коет. Ошон үчүн этият болуш керек экен баарыбир. Азыр Москвада көбүнчө аял туруп биякта убактынчалык жашагандар, убактынчалык нике кыйгандар. Анан сиз уже экинчи аял дегенге, мисалы күйөөсү жок жүргөндөн көрө экинчи аял болуп дегенге көз карашыңыз кандай? Сен жаман суроолорду жаман даярдап турган экенсиң, шашпа деп. Мен негизи убактынча жашоо дегенге мен түпүнөн эле каршымын. Андай деген жок да. Убактылуу нике деген же болбосо убактылуу оюнчук эмес да. Нике оюнчук эмес, туурабы? Убактылуу жашаган туура көрбөйм биринчиден, ага аябай эле каршымын. Анан баягы Москвадагылар десе эле баарын эле ошондой ойлошот. Москвада жашайт экен десе эле, бул деген улуу туруп кичүүгө тийип алган же кичүү туруп улуу менен жашап алгандар бузукулар деп ойлойт да. Андай эмес, мекендештер. Москвада деле өзүнүн эле тиргилиги менен алек болгон, өзүнүн бала чакасы менен алек болгон кыз келиндер, эмгекчил кыз келиндер абдан көп. Ушунчалык тырышып эле оокаттын эле тиргиликтин эле үстүндө жүргөн. Мен жалаң эле ошондо айлана чөйрөдө көргөн эле кыз келиндер ошол да. Алардын эркек деген баш оорусу деле жок да. Анан өзү улуу туруп жаш менен жашап алгандар деле менин тааныштарымда жок андайларчы. Анан экинчи болуу деген теманы негизи мен туура көрбөйм. Эми биздин багы айтып атышпайбы, баягы динге туура келет. Бир мырза бир убакта эки айым менен жашаса болот деп мен макул деймин. Жашай алса жашай берсин, туурабы? Бир учурда эки аялга тең мындай адилеттүү боло алса, экөөнү бирдей карай алса, пожалуйста, алар эми үчөө бири отуруп сүйлөшө алса да. Анан анте албаса бул жерде жүрөк эле оорулар, көңүл эле оорутуулар калат да. Айымдарчы, айымдардын бир секрети, ал эч качан өзүнүн жолдошун бөлүшкүсү келбейт бирөө менен. Тем более сүйсө. Сүйбөсө баары бир деши мүмкүн. Майлычы депчи. Сүйгөн айым эч качан өзүнүн жакшы көргөн мырзасын башка менен бөлүшкүсү келбейт. Анан айласы жоктон, жана сен айткандай кээ бир айымдар бар да, өзүнө ишенбей, мен эптеп жан сактасам, жардам берсе болду, үй алып берсе болду, же болбосо балдарыма каралашса болду деп туруп тийип алып атышат да. Бу жерде ошол треугольник деп коебуз да. Треугольникте эч качан эч кимиси бактылуу эмес. Мен ушинтип эле түшүнөм да. Негизи бул динде жазылган, китепте жазылган дешет. Мен алар менен тартышкым келбейт. Бирок Кудай жөнүндөгү жана Всевышний деп коет, орусча, мен көбүнчө орусча китептерден окуганда Кудай өзү жаратуучубуз, биздин ошо 18 000 аламды жараткан Кудайыбыз бул үч илтекти мындай жактырбайт экен да.
сүйбөйт экен. Ал эч качан бир мырза эки аял алсын дебептир Кудайчы. Бул Кудайдын сөзү эмес, бул баягы пайгамбарлар жазып кеткен нерсе болсо керек. А бирок Всевышний жактырбаган нерсе бул. Эгер эки адамдын даже ортосуна мындай кандай десем болот, сүйүү эле темасы эмес, негизи элечи мен ушул нерсени айтып койгум келди. Баягы бирөөлөрдүн үй бүлөсүнө эле кириш эмес, даже достордун арасына дагы кээ бирөөлөр кирет. Мисалы эки адам мамиле кылып атса, бир адам чыгат да бияктанчы, ой сен тиги менен тиги отношение, тиги мамилең бар экен, ал деген жаман адам, ал деген мындай деп чыгышат да. Бул туура эмес. Буну бузукулук деп коет. Муну Кудай сүйбөгөн эме да, мындай жорук. Ошондуктан баягы дайыма негизи мен коркуп келем да, ушу баягы үй бүлөлүү мырза менен жолукканда негизи аябай этияттанып, кыз келиндер менен да ошентип эме кылчумун, бирок кээде именно ошо эмнеден корксоң ошол притянет да, мындайчы. Анан бир ошондой случай болгон, өмүрүмдө бир ошондой случай болду, бирок бул Кудайга жакпаган эле иш да. Эгер мырза чыныгы мырза болсо, чыныгы калпы жок мырза болсочу, биринчи мамилесин бүтүрүп, анан экинчи мамилеге өтүш керек. Бул эркеликтик, чыныгы эркектик. Анда акыркы ушундай маек бергениңизге сизден Алла ыраазы болгон болсун. Ушундай алтындай убактыңыздарды бөлүп келип, ушундай маек бердиңиз. Андан сырткары, урматтуу мекендештер, бул Жанна эжекебиз көп кырлуу талант, өзү той марекелерде дагы кээде ырдап калат, комуз менен дагы, жана жандуу эстрада ыры менен дагы, анан ырларды дагы жазат. Көптөгөн бир талкууларды дагы пост кылып, Facebook баракчасынан жазып талкуулап келет. Көп кырлуу талант, Учкунбек каналына да көптөгөн редактор этип бизге кеп кеңештерин берип, жардам берип келүүдө ушмалга чейин. Жанна эжем, сизге бир эркин микрофон берсек. Рахмат, Учкунбек. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарга баядан берки биздин маегибизге көңүл бурганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Баягы өрдөктүн өзү чөлдө болсо дагы көзү көлдө дегендей, биз четте жүрсөк дагы, ата мекенден алыста болсок дагы ошол өлкөбүздүн, ата мекенибиздин өсүшүн каалаган, алдыга гүлдөп барышын, цивилизациясын алдыга жылышын, экономикасын алдыга жылышын эң биринчи каалагандарданбыз. Азыр Москвада кандай эмне жаңылык болуп атса, анын баарын эле көрүп, билип турасыздар. Ар бир үй бүлөдөн балким бар Москвада. Андыктан ошол четте жүргөн ар бир мекендештерибиздин ден соолуктарын берсин, үй бүлөлөрүнө, жакындарына жадыраган жакшынакай жүз менен эсен аман кайтып барышын тилейт элем. Ошондой эле Кыргызстандагы дагы мекендештерибизге күч кубат, сабыр, бардык келечегибиз деги эле Кыргызстаныбыздын келечеги гүлдөп өссө экен деген жакшы тилектерди айткым келет сиздерге. Биздин өлкөбүзгө кошкон, четтеги мекендештердин өлкөгө кошкон салымы деп билебиз. Биз бул нерсени ошол четтин кайсыл өлкөдө жүрсө, ошол өлкөнүн өзүнүн укуктарын, мыйзамдарын бузбай, өзүнүн маданияттуу жакшы жагынан ошол элге көрсөтүүсү бул өзүнүн мекенине болгон салымы деп билем. Урматтуу мекендештер, Жанна эжекебизге да жакшы комментарийлер жазып, группа контакттары менен бөлүшүп, лайктан басып, жакшы ой пикир жазганды унутпаңыздар. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман туруңуздар.